Урматтуу кыргызстандыктар, кыргыз эли бир билек, бир тилекте болушун мен чын жүрөктөн каалаймын. Урматтуу Каныбек Капашевич, кыргыз элин экиге бөлүүнү токтотуңуз. Мындан ары кыргыз эли бир эл, бир журт болууну биз, кыргызстандыктар, каалайбыз. Сиз. Урматтуу Каныбек Капашевич, кадырыңыз жан болсун. Элибизде бир жакшы кеп бар экен: «Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң, бөрү жеп кетет. Бөлүнүп кетти кыргыз деп, бөтөн элге кеп кетет». Кыргыз элибизди бөлүп жарганга сиздин ушундай оюңузду туура көрбөй, Ысык Көл районунун жаштары, эли журту сизге кайрылып жатат. Садыр деген көлдүн эле кулуну эмес, жети дубандын кулуну баарыбыз колдоп турабыз. Ошондуктан сиз элди бөлүп жарганга, сизди улуу деп сыйлап, баягы кыргызда сөз бар эмеспи: «Улууну урматта, кичүүнү ызатта», — дейт. Бирок сизге ушундай айтпай турган сөз эле айтылып кетти, өзү эле болуп айтылып атат. Ушул сөздөрдү туура кабыл алыңыз. Эл журт баарыбыз бирге бололу.